Биз банктан акча алдык, таксырлар. Мына, РСК Банк, Курманжан Датка көчөдөгү. Бүгүнкү валюта. Мына ушундай. Ассалому алейкум, ардактуу мекендештер, кадырман кыргызстандыктар, саламатсыздарбы, амансыздарбы? Көңүл буруңуздар. Учурда карантин. Мына ушундай кыйын күндөрдө алыскы Кореяда иштеп эмгектенип жүргөн мекендештерибиз жөн отурбастан, Кыргызстандын жети дубанындагы социалдык жактан аз камсыз болгон, мүмкүнчүлүгү чектелген, чыныгы муктаж үй бүлөлөргө жардам колун созуп, кайрымдуулук кылышты. Негизи бул жардам Кореядагы кыргызстандыктар тарабынан уюштурулган «Аманат» деген коомдук кайрымдуулук фондунун атынан берилди. Белгилей кетсек, аталган фонд жети облустка жана чоң шаарларга бирдей бөлүштүрүп, анын ичинде Ош шаары жана Ош облусундагы жардамга муктаж 15 үй бүлөгө да мынандай оп окшош жардам коробкаларын даярдаткан. Бизге келген маалымат боюнча, аталган фонддун өкүлдөрү Оштогу ишеничтүү Абдурахман, Кыялбек, Шамырбек деген агаларга РСК Банк аркылуу акча каражатын которгон экен. Алар барып банктан алышып, долларды сомго которушуп, анан базарга барышып, мынандай мөмө жемиштен баштап унга чейин сатып алып, ар бир үй бүлөгө 2115 сомдук жардамдарды даярдашты. Мына, «Аманат» кайрымдуулук фонду таркатыла баштады, иншалла. Азыр ушул жерде үч үй бүлөгө бирден коробка, бирден мешок менен баардык продуктысы бар ичинде. Жай, сиз тартылбайсыз. Мына ушу Мен ошо алыста жүргөн, ошол алыс жактан ошол кыргыз элиме деп ошо кайыр немелерин жасап аткан балдарга ошо иштерине ийгилик болсун, ден соолуктары чың болсун. Ошо берген продукт немелерин ошо Алла Таала насип кылсын ошолорго. Болуптур. Иштерине ийгилик болсун. Мейли, тынч болуңуздар, оорубаңыздар, аман болуңуздар. «Аманат» кайрымдуулук фондунун ошо кыйналган үй бүлөлөргө жардам болуп атат. Алла ыраазы болсун. Мейли, эжеке, рахмат. Болуптуруңуздар, тынч болуңуздар, оорубаңыздар. Туугандарыбыз ушу бүтүн аятта, талаада жүрсөң, ошолорго ден соолук болсун, бала чакалары менен тапкандарына барака берсин. Алла ушулардын ордунан оору сыркоодон сактап, кайырды Кыргызстандын ээсине алган тынч аман келип алсын. Болуптур, амин, амин, тынч болуңуз. Продукт алып келдик, куштар барбы? Мейли, эчтеке эмес, мынаны алып кирип кое берели биз. Мына, продуктыларды эшикти ачып кое бериңиз. Алдыңыз. Көрүңүздөр, небере чебере кеберелерди көрүңүздөр. Дайым сыйлап, ушу бизди сыйлаган Кудай Алла сиздерди хам сыйласын. Амин, Аллаху акбар. Рахмат. Алла ыраазы болсун. Ушу бир үй бүлөгө жардам болду. Рахмат, Алла ыраазы болсун.